Саламатсыздарбы, урматтуу каналымдын катталуучулары! Сиздер менен мен, Айсулуу Камалова. Адаттагыдай эле мен кыргыздын таланттуу уул кыздарын тааныштырганды улантмакчымын. Бүгүн сиздерге Кыдырбекова Макпурат Кожошовнаны тааныштырмакчымын. Ал 1981-жылы 16-декабрда Ош облусуна караштуу Кеңеш айылында туулган. Бала кезинен чыгармачылыкка жакын өсүп, балалык таттуу кыялдар менен «Апама» жана башка көптөгөн ырларды жана аңгемелерди жараткан. 2003-жылдан баштап чыгармачыл адамдар, улуу жазуучу акындар менен аралашып, изденип жүрөт. Алгачкы ирет Москвадагы «Нур» гезитине ырлары чыккан. Андан соң чыгармалары Кыргызстандагы гезит беттеринен орун алып, «Москва кайрыктары» аттуу ыр жыйнакка жыл сайын ырлары басылып келет. 2015-жылы «Сагыныч» аттуу поэтикалык китеби жарыкка чыккан. 2017-жылдын январь айынан тарта «Талант издери» аттуу жаштар бирикмесин түзүп, учурда жаштар менен бирге чыгармачылык жолун улантууда. Москва шаарында жашайт. Анда эмесе Макпурат Кыдырбекованын ыр дүйнөсүнө сиздер менен чогуу сапар алалы. Ашыгым. Сүздүм сүйүү деңизинде, чалкыдым, магдырадым, көлкүлдөдүм, балкыдым. Жалгыз сенден мен издесем бакытты, көздөн кайым болдуң кайда, барчыным? Татып көрдүм сүйүү балдай татымын, сезе албадым кептин айтсам ачыгын. Бирок жүрөк согуп турат дүкүлдөп, сен тарапка алып учуп ашыгым. Ойлочумун өбөгүм да жөлөгүм, как талаага таштап кайда жөнөдүң? Сени тургай күбө болгон сүйүүмө мезгилдерден жазды жакшы көрөмүн. Кек сактабайм мен өзүмдүн сүйүүм дейм, сүйүү берген Жаратканга шүгүр дейм. Кусалык. Кусалыкты артып алып мойнума, ата журтум, баратамын койнуңа. Апакемдин ысык нанын, атамдын ак батасы төшөлгөнсүп жолума. Куюн салган сезимдерим сапырып, сагынычым чыккан өңдүү атылып, киндик каным сага тамган үчүнбү, кудуретиң турат мени чакырып. Кыялымда бир заматта жетемин, адыр тооңду, кырларыңды кеземин. Кайра, кайра мөлтүр сууңа тойбостон, касиетиңди таза абаңдан сеземин. Кеткен сымал мен өзүңдөн түбөлүк, жолун карап күткөн сүйсүң түнөрүп. Бара жатам ыр куржунун көтөрүп, ырсыз, сенсиз каларым чын түгөнүп. Ар бир жандын туулган асыл жери бар, ата журту жана дагы теги бар. Үмүт берип, канат байлап өмүргө, ата журттун сыйкырлаган деми бар. Апам жана апалар. Алтын апам, теңдеши жок жашоодо, сөз таба албайм атыңды атап алкоого. Ар бир мүнөт балам деген ой санааң мени өмүрдө адам кылып кармоодо. Канчалаган түйшүк тарттың мен үчүн, ойго батам, эмне иш кылдым сен үчүн? Кандай гана тунук эле келбетиң, катмарланып бырыш басты нур жүзүң. Апа, апалап ээрчип жүрүп чоңойдук, канатыңдын астында биз торолдук. Акыл айтып, туура жүр деп эрте кеч, кайратыңдын күчү менен оңолдук. Калкаладың күн нуруна күйгүзбөй, үшүтпөй да капалыкты үйгүзбөй. Ыйлап калсак, эптеп таап айласын, тумшуктууга жүрдүң эч бир тийгизбей. Бар бол, апам, бар болушсун апалар. Ападай жүк көтөрө албас аталар. Өзүңөргө кутула алгыс карызбыз, бала азабын тартпай узак жашаңар. Сагындым. Жердин бетин караңгылык жамынып, күн сапарга кеткени бак камынып, жалгыз гана мен уктабай телмирем, ата энемди, балдарымды сагынып. Айга карап телмиремин кадалып, өкүндүрөт ортодогу аралык. Ата журтум калып кетти койнуңда, жылдыз терген баё таза балалык. Кирпигимден мөлт мөлт этип жаш кулап, кусалыкты жүрөк кантип аш кылат? Балдарымды эстегенде жанчылам, дал төбөмө кеткен өңдүү таш кулап. Окшош күндөр өтөт күндө өзгөрбөй, чүрпөлөрдүн өзгөргөнүн көз көрбөй. Кусалыктын чыласында жатамын, жашоо, сени кантип айтам көркөмдөй? Уйкум качат, кирпиктерим ирмелбей, өмүр учат кирпиктеги ирмемдей. Ата журтум, ата энем, балдарым, силер барда жашап келем ийменбей. Өмүр. Жашайбыз адамдар түгөнбөй, кеткенин келгени түгөлдөй. Көз ирмем турбайбы бул өмүр? Кана, ким көрсөтчү жүрүп өлбөй? Толобуз, ташабыз дайрадай, кээде эле агабыз жайма жай. Баардыгы саналуу, ченелүү, аптерчи жайган бир жаймадай. Эгилип себилип үрөндөй калабыз, чачылып күрөлбөй. Өмүргө тизгиндеш келаткан шумажал турат жүгөндөй. Жаша, адам, жашагын кейибей, шүгүрдө мезгилди жерибей. Өмүр бул жылмайып аткан таң, аш эмес сугунуп жегидей. Сиздер Макпурат Кожошовнанын калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Кийинки видеолорумдан жолукканча аман туруңуздар.